Кумтөр Голд Компани жабык акционердик коомунун мүдүрлөр кеңешинин башкармалыгынын мүчөлөрү жана Кумтөр Оперейтинг Компанинин жетекчилиги Тоголок, Жангар долбоорлорунун алкагында жасалып жаткан иштердин жүрүшү менен жеринен таанышып келишти. Жумушчу сапардын алкагында алар Ак Шыйрактагы өткөл пункттун курулушу, Тоголок алтын кенине барчу жолдордун жана Кайчы дарыясында салынып жаткан көпүрөнүн абалын көрүштү. Ошондой эле алтын ылгоочу фабрика, жумушчулар лагери салына турган аймакта жүрүп жаткан инженердик изилдөө иштеринен да кабар алышты. Ал эми Жангар таянтында жакында эле бургулоо жумуштары башталып, иштер белгиленген план боюнча уланууда. Убактылуу жумушчулар лагеринде заманбап модулдук үйлөр орнотулуп, геологдорго ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Тоголок, Жангар долбоору боюнча иштер мындан ары да активдүү уланаарын айткан башкармалыктын мүчөсү Бакытбек Майлиев: «Эң негизги жумуштар башталды, керектүү техникалар четинен алынып жатат, кызматкерлерибизге татыктуу шарт түзүүгө аракет кылуудабыз. Жетекчилик тарабынан коюлган баардык милдеттерди өз убагында жана так аткарышыбыз керек», — деди.